Бетон долуп жаткан бул канал Талас районунун Арашан айылы үчүн маанилүү. Мындан 580 гектар жер суу ичет. Кошумча кумарык менен Козучак айылдарына да суу жеткирет. Бирок жер канал болгондуктан суунун бир канча пайызы сиңип кетип, коромжу болчу. Эми ал көйгөй чечилип 600 метр аралыгына бетон куюлууда. Sonun iş bol atat. Belde elin suyunun aytkıla birinciden. Administrasyaga, fondka rahmatın aytı otur eller. Hem uşunu merçendelgen yerine çeyen dağ bir uşunca akça otursa, bir 800 metre yer asfalt uşunda kanal salınıp kalsa, beton dolup kalsa, kuday buyursa bütöt. Hazır kısı 600 metre eken. Hem elde dağ da olsa, suyuntu hem kuday buyursa, mamleket üst, bayıp gel atat. Hem bir 800 metre bolsa, biz merçendelgen yerge çeyin jetet kuday buyursa. Bütüp kalsa el suu menen jakşı kamsız bolup kalat degen oydom. Dıykandardın köygöyün çeçüügö ayıldın мураптары жана Бешташ айыл өкмөтү аракеттенген. Жергиликтүү бийлик колдоо көрсөтүп, Талас райондук өнүктүрүү фондунан каражатын чечип берген. Каржы булагы Талас райондук өнүктүрүү фондусунан каржыланган. Бул жолду 5 миллион сомдун тегерегинде акча каражаты бияка азыр жумшалып атат. Бул жерди баягы күзүндө азыр мынакей суу кат иштери токтоп, ошондон токтор замат эле иштер башталып, кудай буйурса мынакей аяктар алдында турабыз, аз калды кудай буйурса. Анан эми ушул баягы тоң чөлөктө, кар чөлөктө эртерээк бүтүрүп алайлык деп атабыз. Анткени жазында бул көйгөй жаралбай, жазында дыйкандардын мээнети кайтып, кудай буйурса жазгы жайкы сууларыбыз аябында жеңил өтөт деген максатта ушуну бүтүрүп алайлык деп иш алып барып атабыз да, кудай буйурса. Эми жазында ушунун пайдасын дыйкандар көрөт деген үмүттөбүз. Мындагы курулуштар бүтсө эле кийинки жылы жазда суу дыйкандын жерине тез жетет. Суу коромжусу азаят. Ушундай жумуштар азыр Талас районунун бир нече айылында жүрүп жатат. Бетон каналдар курулуп, жаңы латоктор орнотулууда. Каражат райондун өнүктүрүү фондунан жумшалууда. Быйылкы жылы биз фонддун эсебинен баягы ирригация маселесин аябай өзгөчө көңүл бурдук. Төртөө тең бүтүп кала турган болсо, биздин эсеп менен бир 1,5-2,000 гектарга чейинки жерлерди биз сууга айлантабыз. И ошондой эле сууну коромжосуз пайдаланууга, баягы үнөмдүү пайдаланууга биз шарт түзүп беребиз да. Биздин буйруса каражаттарыбыз жетиштүү. Ошол жер үйдөн түшүп аткан каражаттын эсебинен, фонддун каражаттарынын эсебинен болгон ушундай арыктарды биз бетондоп, эң негизги сууну биз дыйканга өз убагында жеткирип беришибиз керек да. Белгилей кетсек, быйыл ирригация тармагын жакшыртууга район бийлиги өзгөчө көңүл бурууда. Буга чейин ылай кумга толгон бысы ерлер тазаланган, эми болсо андан чыккан арык каналдардын баарын бетондоого аракет кылышууда. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.